Mol 71 pul sertifikası, bu satır atlası. Bu 24-28 saat kan bu, ne mi? Demalganı da 1 minutka. Bunun sonrası 138-74 davleniye. 73 жаштагы бейтап 1 январдан бери кошумча демалдыруучу аппараттын жардамы менен дарыланууда. Учурданын өпкөсүнүн 80% сезгенип, эс учун билбей жатат. Декабрдын аягында бир жума үйдөн дарыланып айыкпаганда республикалык жугуштуу оорулар борборунун жандандыруу бөлүмүнө түшүп калган. Через неделя келген, ооругандан кийин үйүндө жатып, бир неделядан келген, анан биринен бери ушул отделенияда жатат. Азыр китепте жандандыруу бөлүмүндө 14 бейтап бар. Алардын абалы оор. Бардыгы кошумча аппаратка туташтырылган. Бир мөөнөттө 12 дарыгер 5 медайым кезекте туруп, ар бирине өзүнчө көзөмөл жүргүзөт. Ну, основном COVID, пневмония, внебольничная. Анан сопутствующий оорулар бар, кардиологический. Вот бирөө нарушением ритма жатат, бирөөсү гемодиализный больной жатат, бирөөсү да геморрагический инсульт менен дагы бирөө жатат. Но при этом у них немеси бар да, ковиди бар, пневмониясы бар. Анан айылык бияктан ошо заниматься эткенге туура келип атат, анын баарын дарылап атабыз. Коронавирус борбор калада өзгөчө күч алды. Министрлик жаңы жылдагы ар кандай жолугушуулардын кесепетинен вирус жуктургандар көбөйгөндүгүн айтат. Андан улам жаңы түрү жайылып, көп мамлекеттер кайрадан чектөөлөрдү киргизүүгө аргасыз болууда. Азыркы тапта Кыргызстанда расмий катталгандар арасында 2000ге жакын адам коронавирус менен күрөшүүдө. Ооругандардын саны күн сайын өсүп жатат. Арасында 31 адам өтө оор абалда, дем ала албай кыйналууда. Акыркы суткада эле дагы 348 адам вирус жуктуруп алды. Эң көбү Бишкек шаарында катталган. Борбордо ооруканага келгендердин саны 244 адамга жетти. Ооругандар Чүй, Жалал-Абад жана Ош облустарында көп. Пандемия башталгандан бери 200000ге жакын адам расмий катталган. Акыркы кезде республикада 5-6 күндүн арасында коронавирус илдетин жуктуруп алган жарандардын саны кескин жогорулады. Учурда республикалык жугуштуу оорулар борборунун жандандыруу бөлүмүнө келип түшкөн жарандардын саны көп, бардыгы дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп, кошумча демалдыруучу аппараттарга туташтырылган. Алардын көпчүлүгү буга чейин эмдөөдөн өткөн эмес жана коштоп жүрүүчү өнөкөт оорулары бар болгон. Вирустун жайылышынын алдын алуу максатында мамлекеттик деңгээлде эмдөө өнөктүгү улануда. Саламаттык сактоо министрлиги жалпы калктын 70%дан ашыгын эмдөөдөн өткөрүүнү пландоодо. Учурда эмделгендердин саны 1 200 000 адамдан ашты. Элиза Нурматова, Тимур Садыгалиев, Алатоо 24.